Туугандар, мына ушундай шаркырап агып жаткан каналга 1 же 2 километр аралыкта жайгашкан, жеринин аянты 6 соток болгон сатылуучу жер участок бар экен. Ошол тууралуу мен сиздерге маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, документи так. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Так, келүү жолун түшүндүрөйүн. Араван районуна караштуу Гүлбаар айылына киресиздер. Гүлбаар айылынын аяк тарабында канал бар, азыр мына көргөздүм го. Ошол каналдан өтүп, жогору тарапка дагы чыгасыздар. Үйлөрдүн саны көп, туугандар. Мына свет келген, абасы таза, тынч, салкын, сонун жерлердин бири экен. Эми кийин ээси менен сүйлөшүп, жердин өзүнө дагы барып көрүп, дагы да бир толук маалымат аласыздар. Телефондо иш бүтпөйт, туугандар. Мына бул жакта ээси деле өзү тартып алыптыр, көрдүңүздөрбү? Үйлөр көп, туугандар. Маршрутка бар Гүлбар айылында. Гүлбар айылында мектеп, бала бакча, мечит, магазин, баардыгы бар, туугандар. Бул ошондо Гүлбар тарапта жайгашкан Кең Сай, туугандар, түшүндүңүздөр а? Ушул Кең Сайда сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Дагы эмне маалымат берейин? Мен жана каналды көргөздүм го. Каналдын аркы бети Гүлбар, каналдын берки бети Кең Сай болуп эсептелет. 6 соток, 20га 30, кызыл китеби бар. Ушундай лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун деле жиберип койсоңуздар болот. Алар дагы кирип көрүп коюшсун. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 650 000 сом, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Балким, машинага да, бир башка нерселерге алмашуу жолдору бардыр, мен сурабапмын. Ал жагын сурап көрсөңүздөр, балким, макул болуп калат, балким, макул болбойт. 650 000 сом, анан кеми бар. Ээсинин номерин айтайын: 0514 61 23, 0514 61 23. Адашпай жакшылап жазып алыңыздар. Ватсабы деле бар же болбосо карап, прямой чаласыздар. Эми азыр жер алган адам утулбайт, колдон чыгарбай алып коюңуздар.